Эми дагы бир жакшы денедеги без тамырларды, денедеги кан тамырлардын жүрүүсүн жакшыртуунун дагы бир жолу азыркы күндө мен экөөнү белгилеп койдум да. Бирөө бул кир самын. Эң сонун мына кийим кир самын менен жуунуп жүргөн болсо, анын денесине жара чыкпайт, анын денесине экзема чыкпайт, анын денесине аллергия чыкпайт, фурункул чыкпайт. Кыскасы териге чыккан өзгөрүү бул ичегинин айынан болот. Ичегиңиз жакшы иштебейт. Ичеги кызматын аткарбайт. Ичегиде курттар жайгашкан, ичегиде майда жандыктар жайгашкан. Демек ал жакта жашап аткандан кийин ушул жерде кан айлануу да жакшы жүрбөй атпайбы? Ушул жердеги без айлануу да жакшы жүрбөй атпайбы? Анан организмде чогулган керексиз заттар аябай көп нерсе. Булар белки воспаления деп коет. Шамалдоонун белоктору. Сизге сиңбей калган тамактын калдыктары. Микроорганизм өзү жана өзүнүн калдыктары. Мындан тышкары биздин көп органдар жаңыланып турат. Эскиси өлгөндө ошо өлгөн клеткалардагы без тамырларга чогулат. Демек биздин без тамыр дайыма таза болуп туруш керек экен. Мен баягында ашказан жөнүндө айтканда 4 күндө бир тамак жегиле дегеним себеби ошо сизге бүгүн жеген күрүчтү жеп, күрүчтү эритип берген клеткалар алар өлдү. Алардын өлүгү, алардын калдыгы мына ушул без тамырларга чогулат. Демек биз күнүгө без тамырдын тазаланып туруусуна, күнүгө кан тамырдын тазаланып туруусуна биз көмөк көрсөтүшүбүз керек. Ал үчүн сиз денени кир самын менен көбүртүп шыбайсыз. Кир самын 75-74% кир самынды аласыз. Бул деген сөз 7,4 щелочь деген сөз. Демек кир самын щелочь. Ал териңизге шыбасаңыз, териде жабышып, бизге тери менен териден абдан абадан керексиз нерселер кирем деп аракет кылат. Сиз терини дайыма кир самын менен жууп турсаңыз, аларды сиз жок кылып турасыз жана теринин өзүнүн өлгөн калдыктарын да жок кылып турасыз. Кир самынды кандай шыбайсыз? Кир самынды мына ушул эң көп без тамырлар турган жерлерге көбүртүп, самынды көбүртүп, аябай чыпкалайсыз. Сиңсин деп. Колтукка, чатка, курсакка, көкүрөккө, арткы омуртканын эки жагына аябай самынды көбүртүп, денеге аябай шыбап, анан кийинип аласыз дагы 30 мүнөт отуруп турасыз. 30 мүнөттөн жууп салыш керек. Демек 30 мүнөттүн ичинде бул денеге сиңет кир самын. Ал сиңгенде дагы бул без тамырларга сиңет. Бул щелочь без тамырдын ичиндеги ушу мен айткан бүт керексиз нерселердин баарын сыртка чыгарып бергенге жардам берет. Кир самынды шыбангандан кийин эми шамалдап калбаш керек. Кир самынды сүкөгөндөн кийин, эгерде сизде шарт бар болгон болсо, албетте ваннага кирип, жылуу ваннада чайканып, анан жылуу кийинип туруп, барып жатып алганыңыз бул эң жакшы нерсе. Эгерде сизде шарт жок болуп калган болсо, анда сиз тазике жылуу абдан ысык сууну алып келесиз дагы, чачыкты ошол жакка салып, ысык чачык менен кир самынды, денедеги кир самынды жууп саласыз, арчып саласыз. Мындан тышкаркы дагы бир жакшы нерсе, мен эми баягында да айтканмын, ушул орус калкыбыздын профессорлары абдан жакшы Виватон деген момундай жидкость чыгарганда, мунун ичинде 17 чөп бар. Ушул 17 чөп бул щелочь. Булар денеге сиңгенде ошо кан тамырдын ичине сиңет. Мунун эки эле кызматы бар. Кан тамырдын ичине сиңет жана без тамырдын ичине сиңет. Ушул 17 чөп кан тамыр менен без тамырдын ичине сиңет. Демек ошол жактагы бүт керексиз белокторду, керексиз сиңбей калган тамактарды, бизге келген микроорганизмдердин өздөрүн, алардын калдыктарын, өлгөн клеткаларыбыздын калдыктарын бардыгын булар чыгарып бергенге өтө чоң ролду ойнойт. Эми бир аз нашатырный спирт кошулат. Себеби деген нашатырный спирт денеге чөптү сиңирип берүүгө чоң роль ойногон үчүн, нашатырный спирт койгон үчүн ушу бир аз гана жыты жагымсыз. Эми дагы организмде жакшы абалда алып жүрүү үчүн албетте суу.
Мына мен дайыма өзім жаныма мына сууну алып жүрөмүн. Эми сиз кандай кылып кантип сиз эми суунун өзүн эле иче берсе дагы